Салам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Бишкек кабардын катталуучулары! Биз сиздерге Врем унаа базарындагы унаалардын бааларын билип беребиз. Арасында корейский, японский унаалар да бар. Негизи сиздерге Германиядан келген унааларды көрсөтөбүз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде биринчи эле Мерс, 211-кузов, пробеги 101 жүрүптүр, 2007, үч объем, бензин, коробкасы, жакшы билесиздер, автомат, 14 200 доллар. 0559 286 888. Honda CR-V'нин жаңы чыккан үлгүсүндөгү, 2010, идеал состоянияда экен, объем эки, руль сол жагында, жакшы билесиздер, 13 800 доллар баасы. Дөңгөлөктөрдүн размери 18-размерде экен. 0559 286 888. Honda Civic, 2007 жылы, жакшы билесиздер, коробкасы автомат, 1.8 объем, бензин, передний привод, дискасы 16-размерде экен. Баасы 7800 доллар. Кыргызстанда айдалган эмес. 0707 00 44 77. Ал эми бул жагында турган BMW 520-кузовундагы унааны көрсөтөбүз. 39 рестайлинг, 2003, 2.2 объем, бензин, баасы 8200 доллар. 0704 771 140ка чалыңыздар. Toyota Corolla Versa, 2009, 1.8 объем, бензин, Кыргызстанда айдалган эмес, Швейцариядан келиптир, жакшы билесиздер, 16-размерде экен дискасы. Бул эми баасы 10 800 доллар. 0707 00 44 77. Ушул эле унаа бул жерде 2007-жылы чыгарылган, 2, 1.8 объем экен, механика, передний привод, руль сол жагында, состояниясы жакшы, Швейцариядан келген, Кыргызстанда айдалган эмес. Баасы 9900 доллар. Бул унаанын дагы биринчи көрсөткөн номерге чалыңыздар, номери эки хозяинга окшош экен. Бул жагында X5 турат, автомат, үч объем, дизель, 17-размерде дөңгөлөктө турат экен. Баасы 11 800 доллар. 0559 28 68 88ге чалыңыздар, баасыны билиңиздер. Honda CR-V унаасы, эки куб, 2005-жылы чыгарылган, четыре 171 пробег экен. Баасы, тилекке каршы, жазылбай калыптыр. 0701 84 05 84кө чалыңыздар. Бул жагында Honda Jazz, 2003, 1.4 объем, Германиядан келиптир, бир да айдалган эмес, баасы келишимдүү, краскасы өзүнүкү деп жазылып турат. Телефон номери 0701 77 20 77ге чалыңыздар. Бул жагында BMW, 2004, 290 пробег, үч объем, 8800 доллар экен. 0552 90 15 13. Toyota Camry унаасы, 50-кузов, 2012, 13 500 доллар. 0705 720 860 деген номерге чалыңыздар дагы, баасыны билиңиздер. Бул жагында Subaru Forester унаасы, сол рулдуу, 2009 жылы, 150 пробег, 2.5 объем, 8600 доллар. Toyota RAV4, ак түстөгү унаасы, 50 000 гана километр жүрүптүр, 2016-жылы чыгарылган, 2.5 объем, баасы 22 500 доллар. 0555 930 327. Honda CR-V унаасы, 2.4 объем, 2011, рестайлинг, четыре автомат. 46 000 гана километр жүрүптүр болгону. Баасы келишимдүү. 0557 779 981. Lexus 350, 2016, 3,5 объем, 0772 51 55 63, 12 300 доллар экен. Бул жагында жол тандамас Land Cruiser унаасы, 200 кузовундагы, 2010, 2014, рестайлинг деп жазыптыр. Пробег 100, 4,5 объем, 31 000 доллар экен. 0710 60 10го чалыңыздар. Кызыл түстө Honda Jazz, 2007, 1,2 объем, 5600, свежий келиптир Германиядан. Chevrolet Matiz, 2010, 0,8 объем, Германиядан келген, 3600 доллар. Биз эми сиздерге бул жактан бат баттан көрсөтөлү. RAV4 4WD, ак түстө. Long, 2838 пробег, 2,4 объем, 0551 770 010 деген номерге чалыңыздар, баасын билиңиздер. Бул жагында болсо Suzuki Grand Vitara деген унаасы экен, 2006, 2 объем, 9500 доллар, 0779 28 37 46. Бул жагында Toyota Sienna унаасы, 2004, 3,3 объем, 12 500 доллар, 7 орундуу экен. Арткы, алдыңкы камералар бар, круиз контроль, монитор, бүт баары бар экен. 0701 188 488ге чалыңыздар. Nissan Qashqai деген унаа экен, 2007, 2 объем, автомат. Шаар ичинде 8-10 расход кылат экен, трассада 5-6. Өтө экономичный унаа экен. 10 300 доллар сурап жатыптыр. 0701 188 488ге чалыңыздар. Passat B6, 147 пробег, 2008, 1,9 турбо дизель, состояниясы жакшы, 7200 доллар, 0702 848 843 экен. Mercedes 2007, 65 000 километр жүрүптүр, 1,7 объем, 7200 доллар. Караңыздар, ушул унаага кызыккандар болсо, болгон эле 65 000 гана километр жүрүптүр, 1,7 объем, өтө экономичный унаа. 0558 33 43 23кө чалыңыздар. Бул жагында Hyundai Sonata унаасы, 2014 жылы чыгарылган, чистый Carfax экен, 2,4 объем, состояниясы жакшы, автомат, седан, 178 лошадиный силы бар экен, бензин, передний привод, руль сол жагында, ак түстө, 10 800 доллар, 0556 366 868ге чалыңыздар дагы, боло турган, колго тие турган баасын билиңиздер. Бул жагында Mercedes Benz B 170 B класс экен. Болгон эле пробег жөн гана 72 000 километр жүрүптүр. Пробег оригинал, эч кандай жасалган эмес экен, оригинал деп жазылып турат. 2008 жылы, 1,7 объем, 6-8 расход экен шаар ичи, 1,7 объем, 7700 доллар, 0557 696 962ге чалыңыздар. Состояниясы короз экен, бирок чынында таза, тыңк турат экен. Кайрадан Sonata унаасын көрсөтөбүз. Hyundai Sonata 2012, жанагы 2014 болсо, бул 2012 экен. 2,4 автомат, передний привод, кара түстө, 9700 доллар. Ушул эле номерге чалыңыздар. Эки унаа тең бир хозяиндан экен. Болгону бул 2012 жылы чыгарылган кара түстө болсо, тиги ак түстө 2014 жылы чыгарылган экен. Subaru Outback 2010, 184 пробег, 2,5 объем, 9800 доллар. Subaru Legacy, жаңы чыккан, 2009 жылы чыгарылган, 157 пробег, оригинал, мокрый асфальт экен. Түсү 2,5 объем, жакшы билесиздер, постоянный полный привод экен, бензин менен жүрөт. Свежий пригнан из Канады дейт, растаможка болгон, оформление боло элек экен. 0556 955 727ге чалыңыздар. Баасы 9000 доллар сурап жатыптыр. Toyota RAV4, 2008, Канададан келиптир, 4WD, литый диски дейт, кондиционер, подушка безопасности, бүт баары бар, противотуманники дейт. Carfax чисто, Carfax экен, 3,5 объем, состояниясы жакшы, 276 лошадиных силы бар экен, бензин, 4WD, 10 500 доллар сурап жатыптыр. 0556 366 868ге чалыңыздар же болбосо ошка номер 0700 099 272ге чалыңыздар дагы, баасыны билиңиздер. Lexus ES 250, свежий келиптир, Америкадан эмес, Канададан келиптир. Баасы 8800 доллар, 2,5 объем, 204 лошадиный силы бар экен, механика, жакшылап эске албаңыздар, сол рулдуу механика. Ушул унаага кызыккандар болсо, биз артына дагы өтүп көрсөтүп коебуз, механика экенин дагы сиздерге эске сала кетели. Lexus унаасы механика экен. Бул унаанын номери деле окшош, жанагы биз көрсөткөн номерге чалып көрүңүздөр. Mitsubishi унаасы Япониядан келиптир, без пробег. Бул жерде сүрөттөрү дагы турат, вагондон түшкөндүгү тууралуу. 0555 45 72 72 чалып, баасыны билиңиздер. Ушул жерде эки кара жол тандамас унаасын көрсөтөбүз. Toyota RAV4, 2009, 190 пробег, 2,5 объем экен, 11 900 доллар. Ушул кара түстөгү RAV4ге кызыккандар болсо, 0556 21 81 52ге чалыңыздар. Бул жерде аягында жол тандамас Land Cruiser 100дү көрсөтөбүз. 4,7 объем, автомат, состояниясы жакшы, 4WD, газ менен дагы жүрөт экен, эске алып. Болгон эле баасы 11 900 доллар. 0556 366 868. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, ушул жерде дагы бир Honda Odyssey унаасы бар экен, без пробег, айдалбаптыр эч жакта. Ушул унаага кызыккандар болсо, көрүңүздөр, 0555 45 72 72 деген номерге чалыңыздар дагы, баасыны билиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерден бир гана өтүнүч: видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө биз үчүн лайк басып коюңуздар жана комментарий калтырыңыздар. Сунуштар болсо, бизге бериңиздер, биз кызматты сиздер үчүн уланта беребиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.